Лайк. Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнүн Үч Бай айылында турабыз. Үч Байдан жакшы саяпкер чабандез балдардын колунан жакшы ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын берип жеткирип өтөбүз. Сиздерден лайк. Мына, көк ат чыгат экен бул чыгарылышта. Атка баа бериңиздер, байкаңыздар, кандай ат болду, сиздерге эми маалыматын жеткиребиз. Жакшылап байкап туруңуздар, маалыматын сурайбыз, сиздерге жеткиребиз кандай ат болду. Бүгүнкү бул чыгарылышта Мунар маалыматты берет. Мунар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Саламат. Алейкум ассалам. Кандайсың, Мунар? Иштер жакшыбы? Күчтүү ат чыгат окшойт да, жоон жолпусунан келген ат экен, жаныбар. Эми, Мунар, ат тууралуу өзүң кичине маалыматты берчи. Бул ат кандай ат болду, породасы кандай? Бул ат бизге дагы келди. Мен энчи кылып алдым эле. Мен пул зарыл болуп калып, кайра сатка койдум. Акча керек. Акча сатылат. керек мага. Акчасын деле жөндү го. Жөндү эле. Жөндү эле го. Жакшы пулга келди өзү мага дагычы. Өзү жоон ат экен, а, жоон жолпусунан келген. Эми аттын жашы кандай, Мунар, айтсаң? Жашы 6-7де да, 7 деп коелу. 7. Эми жазга 7 болобу ошондо? Жазга 7, ооба. Аттын үстү кандай, үстү? Үстү толо. Толо. Токтосоң азыр, мында өтө жоон, серьезный ат го. Серьезный. Жооштуктары жаш бала деле карай берет. А колго жоошпу? Колго өтө жоош. Үстүнө чыкканда вообще башка ат болуп калат. Жерде Өзүнүн аттын пайпагы бар экен да, жаныбар, өзүнүн, мына, аппак болуп. Ат өзү сатылбай турган ат эле да. Сатылбай турган атпы? Кичине пул зарыл болуп калып, сатка чыгарды. Атта вообще гап жок. Мындай төрт казыгы тазабы, туяктарын? Төрт казыгы жакшы тартып таптаза. кой. Эми, Мунар, айтсаң, мунун маалыматын бер, жашы кандай аттын? Жашы 7 жаш. Жазга 7. Жазга 7, жашыны айттык. Эми породасы кандай? Породасы карабайыр эми. Карабайыр. Сынчылар сындап көрүшсүнчү. Комментарий жазып кое берет Жазып. сынчылар. Эл тараза, эл сынчы дегендей. Аттын нелери бар эми? Атты улагы гарантия деп алдым. Улагы гарантия деп келди. Көргөзүм, эми улак баштар элек. Аттын жүрөгү кандай өзү, мындай Жүрөгү минеп өтө топ. көрсөң? Аттага салып көрсөм, вообще катып баратат. Кириш, аттарды уруштары жакшыбы? Уруштары жакшы. Жеңилдиги, зардасы күчтүү ат да. Бою канча чыгат эми? Бою 1.60 плюс да, 1.60ка гарантия. 1.60ка жооп. Жок. Ондо буга кайманаты барбы, жокпу? Кайманаты жетет экен. Мен Айтсаң. Эми аттын кличкасын түспөлдөштүрүп, Доллар деп койдук. Доллар түсмөл. Доллар түсүнө карап, Доллар деп койдук ат. Өзүнүн түсүнө карап туруп. Жарашкан, ушуга стоит ат да. Мына, атты көрүп турасыздар. Эми бул көрүүчүлөргө эмнесин көрсөтүп беребиз, Мунар, аттын? Аттын поворотторун, жүгүрүштөрүн бир көрсөтүп беребиз. Кыска кылыпчы. Анда эмесе, айда, мындай көрөлүчү. Көрүүчүлөр менен чогуу тамаша кылып туруңуздар эми. Атты байкаңыздар, кандай экен. Бул атка камчы иштейби, иштебейби? Камчы иштебейт, без камчы. Камчы жок да колуңда. Тизгинде. Тизгинде экен, а? Мынакей. Ушул топко киргенде да ушундай киреби, Мунар? Тизгинде, тизгин менен кирет. Жылоосу жакшы экен аттын, сөз жок жылоосуна. Эми мындай кой берип койбойсуңбу, бир жеңилдигин дагы көрбөйлүбү аттын? Эт, мына, таштаганын көрүңүздөр аттын. Ат кийиктей эле секирет го. Болду, болду, эми поворотун көрсөтчү, поворотуну. Тез ат окшойт, а? Сол жака дагы көрсөтсөң. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар, повороттору. Ат өтө скорость тез экен бирок. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, доллар болду. Эми азыр баасын сурайбыз, туугандар. Атты көрдүңүздөрбү? Атты колдон чыгарбаңыздар. Кара байыр жоон жолпусунан келген ат чыгып атат мунардан. Жакшы саяпкер аттарды кармап жүргөн жигиттерден чыгып атат. Мунар, эми аттын баасы канча экен? Баасына токтолбойлубу? Баасын жөндөй эле коем, ака. Сатыш керек. Сатыш керек. 4000 доллар дедим, ака. 4000 доллар. Сизге дагы жакшы эле пулга келген булатчы. Кеми болобу аттын? Кем болот, аз болот, түшүп берем. Бастырсаң мындай. Көңүл бош. Сатып беребиз, көңүлдүү сат. Мынакей, аттын сорларын көрүңүздөр, жамбаштарына. Атка сиздерден лайк болсун, бизден жаңы чыгарылыштар. Эми байланыш номерлерди айтып өтсөң, Мунар. 501. +996 501 менен 68. 68. 11 02. 11 02 номери менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атты колдон чыгарбаңыздар, мына торпок улакка чапчып ат өңдөнөт, алып калыңыздар.